Достор, салам алейкум! Силер менен Айдин Жакыпбеков. Могу тоонун эми бул нарындык тайкелериме жана ошондой эле нарындык көрүүчүлөрүмө, көлдүк көрүүчүлөрүмө бул тоо деп айтылганга баягы уят болуп калат. Бул биз негизи тоо деп коебуз, дөң да, эми чоңураак. Биз кичинекей кезде ушул жерде муз тээп, анан, чтоб понимали, достор, жанагындай пластмассовый төрт бурчтук картонкалардан могу аңчага кирип алып кетесиң. Тетинден ары барып, тетип үйлөр жок болчу вообще, могу сарай да жок болчу, үй да жок, бүт баары өзгөрүлүп кетиптир. Момундай эле даңылдаган бойдон барып кирип кетесиң. Анан, достор, бул жердин могу арык болуп турбайбы тоону, могу прям так ортосундачы. Бул эмне болгон десе, эки тракторист кезеги убагында баягы эко спорт этип кетет экен. Ушул жерден түшө аласың, түшө албайсың болуп, анан сокосун салат дагы түшүп кетет. Ой, энеңди урайын, сен салып түшүп кетсең, мен деле түшүп кетем деп, экинчиси да түшүп кеткен экен да. Анан биз ушул жерден чоңоюп, ушул жерден муз тээп ойноп калдык. Анан мен менен чоңойгон балдар билет, бул жерде не валяй кылып кана ойнобой калдык. Сонун күндөр өтүптүр. Ушул жерден муз тепчик, могу жерге барып муз тепчик, чана менен муз тээп түшчүкпүз ушул жерден. Сонун, сонун асман көк көк. Ошо, достор, кийин ошо эстейт экенсиң, ушундай жолдорду көрүп алып, эх деп. Ошо, баарыңыздар аман туруңуздар, үй бүлөңүздөргө салам алейкум. Ошо карман орозоңор кабыл болсун.